Бүгүн бүткүл дүйнөлүк кургак учукка каршы күрөшүү күнү. Аны утурлай Кыргызстанда кургак учукту аныктоонун жана дарылоонун, ошондой эле бул оорудан жабыркаган адамдарга колдоо көрсөтүүнүн актуалдуу маселелери боюнча пресс-кафе өткөрүлдү. Негизи Кыргызстанда ошо кургак учукту аныктоодо ар кандай лабораториялык диагностикалар, жанагы инструменталдык диагностикалардын баардык заманбап түрлөрү бар. Ошону менен бирге эле ошо кургак учукту дарылоодо баардык заманбап дарылоо курстары деп коет, режимдери деп коет. Кургак учукка сезгич, анан кургак учукка туруктуу түрлөрү болот. Ошонун баардыгына дары-дармектер бар Кыргызстанда жана бекер берилет. Кыдыралиева Динара 2011-жылы кургак учук оорусу менен жабыркаган. Азыркы мезгилде оорудан биротоло айыкты. Дарттын азабын бир кезде тарткан Динара өзүнө окшогондорго жардам берүүнү ойлоп, айылдык ден соолук комитетинде кеңештин мүчөсү. Мен 12 жыл мурун оорудум. Кичүү кызымды төрөгөндө. Кызым 7 ай болуп калганда ошо ооруп калдым да. Азыр жакшы, толук айыктым. Ошо мен ооруп калган кезде деле иштечимин, толук маалыматым бар болчу. Туберкулез эмнекени билчимин. Ошон үчүн жеңил өттү мен үчүн. Министерство здравоохранения, в том числе я лично хотела отметить, что... Бул иш-чара Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо министрлиги, Улуттук фтизиатрия борбору жана эл аралык кургак учукту айыктыруу долбоорунун колдоосу менен өткөрүлүүдө. Дене табы көтөрүлсө, бир 2 жума ичинде эң эле негизгиси жөтөл. Температура болуп арыктап, биринчи кезекте ал өзүнүн семейный врач, то есть үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна же болбосо ГСВ ФАП ошол жакка барып, ошол жакта семейный врачка кайрылыш керек. Бизде ушундай жаңы стратегия жүрөт, ФАС деп коет, актив туберкулезду активдүү аныктоо боюнча. Ошол активдүү аныктоо стратегиясы негизинде өзүнүн алгоритмдери бар. Алгоритмдерин келгенде 1-2 суроолорду берип сурайт дагы, андан кийин андан какырык алып, андан кийин өзүнүн диагностикага жөнөтүшөт. Улуттук фтизиатрия борборунун маалыматына таянсак, Кыргызстанда кургак учук аныкталган 4018 бейтап бар. Алардын саны 2011-жылы ушул эле мезгилинде 3891, 2020-жылы 3518 болгон. Бизде городской туберкулезный больница бар. Бул болсо немецкий проекттин жардамы менен жакшы жаңы заманбап оорукана курулган болчу. Бул оорукана болсо буквально жакында эле ачылышы болду. Ошол жакта болсо бүт жабдыктардын баары тең, бүт система, кандай десем, фильтрация воздуха, вытяжкаларын бар тең. Бул эң мындай передовой технология менен жасалган болчу да. Ошол жакта болсо биздин жарандарыбыз ушул жактан жардам алганга мүмкүнчүлүгү бар да. Бүгүнкү иш-чара март айы ичи өткөрүлүүчү кургак учукка каршы 1 айлыктын алкагында өттү. Эксперттер менен дарыгерлер калкка маанилүү социалдык көйгөй жөнүндө айтып, жана коомдук пикирди калыптандырууга өбөлгө түзүшүүдө. Зинат Бактиярова, Кадыр Султаналиев, Улуттук биринчи канал, Замана студиясы.